Саламатсыңарбы, кымбаттуу окуучулар! Кутман күнүңөр менен! Кыргыз тили сабагы. Бүгүн аяк оона айынын 14-ү, күнгө дүйшөмбү. Сабактын темасы: баш мүчөлөр. Главный член предложения, извините. Кайталоо. Сабактын максаты, цель урока. Биринчи, кайталоо аркылуу баш мүчөлөр боюнча түшүнүктөрүбүздү бекемдейбиз. Через повторение укрепляем знания о главном член предложения. Экинчи, байланыштуу кептерибизди, сөз байлыктарыбызды өстүрөбүз. Развиваем развитие речи и словарный запас. Үчүнчү, элди, жерди сүйүүгө тарбияланабыз. Учимся любить родину. Өтүлгөн тема боюнча бир аз кайталоо жүргүзөбүз, эсиңерге салгыла. Повторение и немножко вспоминаем. Биринчи, сүйлөм мүчөлөрү канча? Аларды атайбыз. Сколько членов предложений? Назовите. Экинчи, баш мүчөлөр канчага бөлүнөт? На сколько делятся члены предложения? Үчүнчү, айкындооч мүчөлөрдү атайбыз. Называем второстепенные члены предложения. Кийинки, сүйлөмдүн негизин кайсы сүйлөм мүчөсү түзөт? Основа предложения — это какие члены предложения? Акыркысы, айкындооч мүчөлөр кандай кызмат аткарат? Второстепенные члены предложения выполняют какие функции? Жаңы тема, новая тема: баш мүчөлөр, главные члены предложения. Балдар, баш мүчөлөр экиге бөлүнөт: ээ жана баяндооч. Ээ — подлежащее: ким, эмне, кайсы, кандай, канча деген суроолорго жооп берет. Баяндооч, сказуемое: эмне болду, эмне болуп жатат, эмне болот, кандай, канча, ким, эмне деген суроолорго жооп берет. Балдар, сүйлөмдө ээ жана баяндооч дайым байланышта болот. Демек, как понимаем, подлежащее, сказуемое между собой всегда согласуются. Мисал келтирели. Мисалы, окуучулар сабактарды онлайн түрүндө окуп жатышат. Ученики проходят обучение в онлайн режиме десекчи. Карагыла, ээси окуучулар, баяндооч окуп жатышат. Окуучулар көптүк санда, множественном числе, окуп жатышат, бул дагы көптүк санда, множественном числе. Эшиктин тыкылдаганынан улам ойгонуп кеттим. От стука дверь проснулась десе или проснулся. А мында ээ жок, баяндооч ойгонуп кеттим. Ойгонуп кеттим, ким айтып жатат? Ким? Мен ойгонуп кеттим. Значит, проснулась — это кто говорит? Это я. Сүйлөмдө мен жок, демек, значит, сүйлөм эмнеден турду? Баяндоочтон турду. И карагыла, через баяндооч мы можем найти, через сказуемое можем найти подлежащийди. Итак, ойгонуп кеттим, ким айтып жатат? Мен. Демек, мен жок. Но мы как узнали? Ойгонуп кеттим — это единственное числодо, жекелик санда. Ойгонуп кеттим относится это первому лицу. Биринчи жакка тиешелүү. Поэтому мы можем найти, мы нашли через сказуемое подлежащий ди. Кийинки сүйлөмдү карагыла. Сусамыр — жердин керемети. Сусамыр — это красота земли или красота земли — это сусамыр десек. Ээси сусамыр, сусамыр кандай экен, эмнеси же болбосо эмнеси же кандай, сусамыр кандай, балдар? Керемет экен, сусамыр керемет. Демек, баяндооч кандай деген суроого жооп берди, сусамыр эмне деген суроого жооп берди. Кийинки сүйлөмдө булар биздин окуучулар. Они наши ученики. Кимдер булар? Булар кимдер? Окуучулар. Булар көптүк санда, окуучулар дагы көптүк санда. Булар — они в множественном числе, и окуучулар тоже в множественном числе. Дальше. Беш жерде беш — 25. Пятью пять — 25. Беш жерде беш канча? 25. Бул жерде баяндооч кандай суроого жооп берди? Баяндооч канча деген суроого жооп берди. И значит, сказуемое здесь отвечает на какой вопрос? Сколько деген суроого жооп берди. Эмесе 8-бетти ачкыла, 9-көнүгүү бар. 8-бет по учебнику, балдар, восьмая страница и упражнение девятое. Анда 100 жылдар мындан кийин да ыр бар. Это стих. Стих бул ыр. Кыргыз Республикасынын эл акыны Сүйүнбай Эралиевдин ыры. Значит, это стих Сүйүнбая Эралиева, а он у нас народный поэт Кыргызской Республики. И так, карагыла, азыр биз окуйбуз, балдар. Со мной читайте, балдар, жакшылап окугула. И потом домашнее задание будет: по этим стихам будете составить предложение, поэтому внимательно слушаем, балдар. Я буду вам объяснять, как могу. Вы знаете, что я не русовед, а кыргызовед, балдар. Так что давайте вместе читаем, окуйлу. Карагыла. 100 жылдар мындан кийин да — через 100 лет. 100 жылдар мындан кийин да бул тоолор минтип турушат. Через 100 лет эти горы также будет стоять. Анда да бизче адамдар карыбас үчүн тырышат. Тогда тоже люди, как мы, дейт, стараются не стареть. 100 жылдар мындан кийин да — через 100 лет. Сүйүүлөр болот ушундай. Через 100 лет будет любовь также. Ушинтип жерге жаз келип, ушинтип чыгат ушул ай. Также приходит весна, так и выходит луна. 100 жылдар мындан кийин да дарактар желге ыргала. Шуудурап турат ушинтип, биз жокпуз анда бир гана. И значит, үчүнчү куплет: через 100 лет также будет деревья качать. Шуудурап турат ушинтип, также будут шуршать, но биз жокпуз анда бир гана, тогда только нас не будет, дейт. Эми эмнени түшүндүңөр, балдар? Акын эмне айткысы келди? Что он хотел говорить? Вам понятно, наверное, да? Эмесе үйгө тапшырма. 100 жылдар мындан кийин да. Ырды окуйсуңар жакшылап туруп, андан кийин ойлонгула: акын эмне жөнүндө айткысы келди? Что он хотел говорить дейт. И сүйлөм жазасыңар, төрт же беш сүйлөм менен сүйлөм жазгыла. Ошол сүйлөмдүн баш мүчөлөрүн, ээ жана баяндоошту сызып койгула дейт. Вам, наверное, понятно. Будем составить предложение по стиху. Там найдете потом подлежащие и сказуемые тапкыла. Вам понятно домашнее задание? Вот и все, балдар. Вам успех. Баарыңарга ийгилик.